Баткендеги Кыргыз-Тажик чегарасында 27 январдын кечинде тажик тараптын аскерлери тарабынан атылган октон улам башталган окуяда кыргыз журналистикасы маалымат таратуудагы стандарттарды сактады. Буга анык эмес маалыматтарды таратпаганы далил. Муну менен тажик тараптын бир тараптуу тараткан маалыматтарына каршы туралды. Бейшембинин кечинде башталган чабуулдан улам мамлекеттик органдардын маалымат катчылары, журналистикадагы кесипкөй адамдардын курамынан турган медиа штаб ачылды. Аталган штаб ыкчам иш алып барып, расмий маалыматтарды сайттарга жана медиа штабтын социалдык түйүндөрдөгү баракчаларына түнү менен тынбастан жарыялап турду. Мындан сырткары 2021 жылдын жазында ушул эле чегарага байланыштуу медиа чабуулга каршы түзүлгөн ыктыярчылардын тобу да оперативдүү иш алып барды. Алар Кыргызстандын аброюна шек келтирген маалыматтардан коргонуу үчүн расмий маалыматтарды эл аралык аренага туура жеткирүү үчүн бир нече чет тилдерге которуп турушкан. Мындан улам эл аралык деңгээлдеги сайттар эки тараптуу маалыматтарды жазып чыгышты. Биздин топ ошол жалган Кыргызстандын аброюн, Кыргызстандын кадыр баркын түшүргөн фейк маалыматтарга каршы ошо коргонуу чараларын бир нече тилдерде мындай ар тараптуу кылып туруп, жалган эмес, такталган маалыматтардын негизинде ошо дүйнөлүк коомчулукка жеткирүүгө аракеттерин кылып жасап атат. Уруш башталды. Былтыр жазында Баткендеги Кыргыз-Тажик чегарасындагы куралдуу кагылышта дүйнө жүзү Тажикстандын агрессиясын тааныган. Буга кыргыз журналисттери маалыматтарды чет тилдерге которуп таратканы себеп болгон. Бирок бул саам тажик тараптын медиа сабаттуулугу мурдагыга караганда жогорулаганы байкалды. Маалыматтык согушта Тажикстан тарап расмий сайттары, органдары дагы мындай манипуляция жасап атышат. Кыргызстан тарап жана учкучсуз учактарын менен чабуул койду деген жалган маалыматтар таратып, анын негизинде дүйнөлүк массалык маалымат каражаттарына жарыялап атат да. Кыргызстан болсо баягы журналистикадагы маалымат таратуудагы бүт стандарттарды кармап, жалган фейк маалыматтарды тараткан жок. Мындан улам тажик тарап адилетсиз каралуусун токтотмоюн, атайын түзүлгөн штаб коргонуу чарасын социалдык тармак жана мүмкүнчүлүгү жеткен маалымат каражаттары аркылуу улантаарын кошумчалады. Ал эми медиа эксперт Авлан Жумабеков мамлекет маалыматтык чабуулга каршы туруш үчүн алдын ала чараларды көрүүгө убакыт келгенин айтып, төмөнкүлөргө токтолду. Окатууну токтотконго жетише алышты да, бирок чегара чыр-чатагы дагы боло берет. Ошондуктан аны баягы ага жараша маалыматтык согушта боло берет. Ошондуктан биз бүгүн баарын токтотуп коюп, анан кийин баары таза деп олтуруп калганыбызга болбойт. Биз мындан ары дагы аракеттерибизди кыла беришибиз керек. Мындай учурда эл аралык деңгээлдеги кесиптештерди, дипломатиялык корпустардагы элчилерди өзүбүз тарапка тартуу, алар менен тыгыз иш алып баруу маанилүү экенин белгиледи. Бул арада Бишкектеги Кактус медиа сайтынын алдына тажик тараптын версиясына таянып, 27 январда жарыялаган макалага түшүндүрмө берүүнү талап кылган митинг өттү. Кактус медиа өздөрү жалган маалыматтар айтып атат. Өзүнүн атынан жазылат. Кактус медиа чыгарып атат да мондайды. Публикация кылып туруп. Бул кыргыз элине чыгарып атат. Белгилүү болгондой, кечээ Кактус медиа Азия плюс тажик редакциясына таянуу менен чегарадагы кырдаал тууралуу маалымат жарыялаган. Буга айрым интернет колдонуучулары терс пикирин айтып чыгышкан. Мындан улам аталган редакция элден кечирим сурады. Ал эми УКМКнын чегара кызматы 28 январдын түштөн кийинки тараткан маалыматына ылайык чегарадагы абал туруктуу. Акылай Маратова, Данияр Чарбеков, Нур Ньюс, Бишкек.